Нарматов футзал сүйүүчүлөрү экинчи жарым финалдык сол канат көткөрдү. Сокку гол! Ой, кандай сонун гол. Аралыкты кыскартып жаш. Ошондой эле 15 жашка чейинкилер орун алды эле, 14 жашка чейинкилердики иш кашкан. Ал эми ой, кандай гол! Талас эсепти теңеп кетти. Терек арасында дарбазачыны өзүнө чакырып туруп, андан кийин топту тепкенде, ой, азыр дагы бир гол. Ошентип 40-сынан өтө алган жок. Чекеме жеке баш менен топту кайтарып кетти. Дюшор сейнин дарбазачы чупас. Жок, дагы деле топту сактап калышты. Артта өнөктөш аркылуу алыстан тебилди. Анын жанына өнөктөштөр гой сонун сокку. Салогой оюнчунун алыскы бурушка тепкен тобу. Бул жерде дарбазачы Мырза Экемил биринчи таймды жыйынтыктады. Курматтуу көрөрмандар, азырынча 2. Мына ошентип Дюшорси жана Талазыр сонун сокку орун алчудай жана бош дарбазага топту тээп Азамат Азатов катары кабыл алынбашы керек. Келечек эки тараптыкы тең албетте алды да. Досу бар, өзүнүн тиреши бар, бирок ошентсе дагы азыр сонун эмне топту чыгарып салды, таң калыштуу. Тибели сонун азыр мына ушул жерде жекеме жеке. Караңыздаршы, дарбазачы аралыкты кыскарткан, дагы бир сокку гол. Мына ошентип Талас бир мүнөт бөлүп турат жеңиштен гол ал мезгилде. Мына эми чекит коюлду го дейм. Жыйынтыктайлы урматтуу көрөрмандар, куттуктайбыз Дюшор Сини.